السلام عليكم عزيز دوستلار ورمتلي شهر صدق مسوشلار نخلان سيولون لاورياتا قره قالقستان ريسپوبليكاسنا خدمت كورسيتكن артист راشид кожасовтун жарқын эстелигине багышталган жас аткаруучулар көрүктөө алымына кош келиңиз. Азиз жас катышуучулары, жас талант ээлери, бүгүнкү жюри курамы азалары менен силерди тааныштырып өтсөм. Өзбекстан һәмде Кыргызстан республикаларына минет сиңген көркөм өнөр кайраткери, милли сыйлыктар лауреаты, Кыргызстан республикасы композитор алкагы бастыгы Нажимадин Мухаммадин. Кыргызстан республикасына хизмет көрсөткөн артист Далибай Мамбетмурат. Кыргызстан республикасына хизмет көрсөткөн артист Дарбай Кожаберген. Кечиресе азыр келеди. Хамде Өзбекстан хамде Кыргызстан республикасына хизмет көрсөткөн артист Михал Сыйгын лауреаты Максет Өтемурат. Өзбекстан хамде Кыргызстан республикалар жазуучулар алкагы агзасы шайра Алтынгүл Өтелиязова. Берді қатындағы Қарғалпақ мемлекеттік музыкалы театрының сес режиссері Әділ Темірбаев. Өзбекмомо эстрада бірлестесі Қарғалпақстан республикасы бөлім бастығы директоры Махмуд Айтнияз. Әзіз достар, бүгін әзірден айтып өткенімізде еліміздің сүйікті перзенті Михал Сыйгын лауреаты, Кыргызстан республикасына хизмет көрсөткөн артист Рашид Кожасовтун урмети үчүн азизлер, бир мүнөт сүкөт сакланганда орундарыбызда тиркелип бирге калсак.